Унаанын кыймылдаткычынын көлөмү, объему чоң болуп, айдап жүрсө, ысырап же күнөө болбойбу дейт. Объемдун чоң, кичине болгону машиненин тез же тез кетпегендигине ыңгайлуу болот, жараша болот. Ошон үчүн ал анда оңой эле суроо да. Мисалы үчүн, бирөө ат минет, аты, мисалы үчүн, бир күндө бир кап жем жесе, бир челек, а бирөөнүкү жарым чака жем жейт. Анда бул ат ысыраппы деген жок, андай эмес. Бирөө тез баргысы келет, бирөө кечирээк баргысы келет, бирөө иш көбүрөөк бүтүргүсү келет, мисалы үчүн. Анда мындай да: анда мен азыр бияка самолет менен келдим, анда ысырап болуп калат, билет арзаныраак, такси менен келишим керек да анда менчи. А бирок такси менен келе турган болсом, анда мен бүрсү күнү мен өз күнгө келишим керек. Мен эртең барып, эртең мен Азаттыкка бир саат ислам кийими боюнча сүйлөп беришим керек. Ошого мен бүгүн саат 6да кетем, эртең Азаттыкка чыгып, анан бүрсү күнү, пятница күнү өз күнгө эртең менен келип, кайра кечинде кетип, базар күнү кайра радиого чыгышым керек. Анан ошон үчүн мага ушундай машина эмес, самолет керек болот келип кеткенге, анткени убакыт ысырап. Ошон үчүн ушундай. Анан бир адамдар бар, мисалы үчүн, өзү ага анда чоң нерсенин кереги жок, бирок ошону иштете бергендер бар. Мисалы үчүн, компьютерди билесиңер. Кээ бир адам компьютерде машинкенин ишин кылат. Анан алганда чоң компьютер алып алат, ал деген чоң архитектордун компьютери болуш керек да. Жок, сага жете турганын ал деген сөз. Айтыр, ар кимге кандай муктаждыгы бар, ошого жараша болсо, ысырап болбойт.